Өлкөдө дары-дармектердин сапатына шектенүү көптөн бери айтылып келет. Коронавирустун күчөшү менен баалар өсүп, фармафиялар карапайым элдин капчыгын кактап жатат. Мындан улам дары-дармекти тыкыр көзөмөлгө алуу же арзан баадагы мамлекеттик дарыканаларды ачуу учурдун актуалдуу темасына айланууда. Бир аптекага кирсең баасы башка, экинчисинде башка. Мен айтайын деген нерсе ошол, бир ойлонуп көрбөйсүз, мамлекеттик бир аптекалар ачып, жок дегенде шаарларда, райондун борборлорунда. Ош областында баштаганбыз, андан кийин Баткен, андан кийин Жалал Абадка келдик. Бишкек шаарында гана азыркы кезде чечип атабыз, себеби мэрия бизге уруксат бербей, жер бербей койгон. Алында чечилди, бардык Кыргызстан боюнча социальный аптекалар ачылат. Частныйларга караганда 40-45 эсе арзаныраак болот. Министрликтин дары-дармек жана медициналык каражаттар менен камсыздоо департаментинин маалыматына ылайык 2019 жылы Дүйнөлүк банктан каражат бөлүнүп, биринчи этап менен Түркиянын байкоо системасы акысыз алынып келген. Экинчи этабын ишке киргизүү үчүн быйыл бюджеттен 60 миллион сом бөлүнгөн. Баасы 5 миллион доллар. Бул экинчи этапта 5 миллион доллар. Бирок муну алып келип бияка орноштуруп, үйрөтүп бергенине акча керек, сарпталыш керек, ал 700 000 доллар. Ошон үчүн өкмөт тарабынан 60 миллион сом бөлүндү. Ал ошол 700 000 доллардын эмеси болот да. Бөлүнүп, азыр ушул жумуштар башталды. Буюрса жасалып атат. Бир жылдын ичинде киргизебиз деген үмүтүбүз бар да. Бахрейндик Эр-Рияд компаниясы системанын өзүн орнотуп, тейлөө ишин дагы акысыз сунуштаган. Мамлекеттен 1 сом кетпейт, бирок фарм компаниялар ага катталуу үчүн акы төлөйт. Ал Ливан, Вьетнам, Бахрейн сыяктуу 20 мамлекетте иштеп жаткан система. Системаны алар бизге менчикке өткөрүп бербейт экен, өкмөткө. Система ал ошол компанияда турат экен, Бахрейн компаниясында турат экен. Маалыматтын баары ошолордо болот экен. Бизге бекер койгону менен, өкмөткө, бизге бекер койгону менен аны колдонуш үчүн фирмалар акча төлөйт. Ал Бахрейндин компаниясына фирмалар акча төлөйт. Ал бир топ эле акча, аны эмеде интернеттен деле караса болот. Ал акчаны кийин дары-дармек алып келгендер дарынын баасына коюшу мүмкүн, кошушу мүмкүн. Же болбосо биздин өлкөбүз кичинекей да. Мен мындайга алып келбейм десе, ал дарысы жок калабыз. Ишилса, кайсы дары келет, кайсы дары келбейт, кандай баа болуп калат, маалыматтын баары алардын колунда болуп калат. Ал эми Түркиянын системасы түрк базарларындагы толук камсыздай элек. Аны тейлөө үчүн Кыргыз өкмөтү ар жылы 700 000 доллардан төлөп турушу керек. Аткезчиликтин алдын алып көзөмөлдү күчөтүү үчүн өкмөт 2015 жылы эле автоматташтырылган бирдиктүү байкоо системаны орнотмок болгон, бирок ишке ашпай келет. Же Бахрейндин, же турецкий компаниялардын бирөөлөр лобби кылып атат, түртүп атат да. Эми бул жакта да мамлекеттик каражат бар да. Аяктан да бир тендер өткөрүп, анан бирөө пайдасын көрөт да, прибыль көрөт. Бул бирөөнүн кызыкчылыгы бар деп ойлойм да. Экинчи жагы, фарм компаниялар ар кандай ушул фарм бизнесте кызыкчылыгы бар болгон кишилер ар кайсыларды киргизип, бул система ишке кирбегенге убакыт чоюп атышат да. Тандоо ушуну менен эле токтоп калбайт өңдүү. Системаны киргизүү канчалык кечиксе, фармафия тамыр алып, өлкөдө дары-дармектердин баасы эле эмес, сапаты дагы көзөмөлдөн чыгып барат. Баштаган жолду аягына чейин чыгарыш керек да, деп ойлойм да. Анан азыр эмне себептен ушундай болуп атат, эми муну коопсуздук органдары текшерсе болот. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча Кыргызстанга дары ташыган компаниялардын саны 200дөн ашат, ал эми дарыканалардын саны 3200дөн ашуун. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев бул тармакта тазалоо болоорун эскерткенден кийин бир нече жетекчилерге кылмыш иши козголду. Алардын ичинде мурдагы министрдин бир тууган карындашы дагы бар. Анын алкагында 500дөн ашуун дарылардын баасы арзандаганы расмий жарыяланган. Жылдыз Капарова, Равшан Тойчиев, 7 канал, Бишкек.